улут аралык кастыкты козуткандар камалат. Президенттик администрациянын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков президент болом деген айрым саясатчылар фейктер аркылуу бийликти жамандап, Кытай жарандары тууралуу терс маалыматтарды таратып жатканын билдирди. Ал Facebook баракчасында чыгарган билдирүүдө мурдагы президент Алмазбек Атамбаев, УКМКнын мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев, экс-депутат Адахан Мадумаровдун тарапташтары делген интернет колдонуучуларынын жана бейөкмөт уюмдарга тиешеси бар делген адамдардын тизмесин жарыялады. Андан сырткары аталган тизмеде фейк аккаунттар делген баракчалар да бар. Эми эртең ушуларды аныктап, кармап барып камап коюшса, энаталары жана бир туугандары балабызды жөн эле камап коюшту, кызыбызды жөн эле суракка чакырды деп наалып чыгасыңар. Ошондуктан азыртадан токтобосоңор жакын арада башчыларыңар менен кошо камаласыңар. Жогорудагы темалар боюнча таратып жаткан маалыматыңар суу кечпейт. Жалган маалыматтарды таратып, улут аралык кастыкты козуткандыгыңар үчүн мыйзам алдында жооп берип камаласыңар. Токтоткула ушагыңарды, дейт Орунбеков. Орунбеков президенттик администрациянын кырдаалдык борборунун мониторинг бөлүмү социалдык тармактар аркылуу коомчулукту козутууга аракет кылган аккаунттарды, алардын байланыштарын аныктап жатканын кошумчалады. Бир нече сааттан кийин Орунбеков Ташиевдин ысмын билдирүүдөн өчүрүп, анын тарапташтары делген тизмени дагы алып койду. Анткени менен аталган тизме соц тармакка тарап кетти.